Ал арада кыргыздарды Кореяга айланткан Бишкек шаардык калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаментинин райондук бөлүм башчыларына башкы прокуратура кылмыш ишин козгоду. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча, Алмар кылмыш кодексинин 304-315 кызмат абалынан кыянат пайдалануу, документ жасоо беренелери боюнча айыпталууда. Буга чейин Түштүк Кореяга баруу иштөө үчүн ондогон кыргыз жарандары жергиликтүү этникалык корейлер менен формалдуу никеге туруп жатканын, $3000 $7000 чейин ортомчуларга акча берип, кийин алданып калганы айтылган. Жабырлануучулар кандайча алдамчылардын торуна түшүп калды? Мамлекеттик каттоо кызматы буга жооп берген кызматкерлерине эмне чара көрдү? Бурлай Пусурманкулованын материалында. Туулганда коюлган аты Марат былтыр Кореяга кеткен таанышынан ал жака баруунун жолдорун сураштырып, Бишкек Альянс ЛТД деп аталган жоопкерчилиги чектелген коомуна кайрылган. Анда иштеген Рахат Сматова жана Карим аттуу адамдар Кореяга виза ачып берүүнү убада кылып $6000 сурашат. Акчаны насыяга алып ишкананын кеңсесинде келишимге кол коюшуп, 2 аптада Түштүк Кореяда болуп каларын убадалашат. Бирок 2 жумадан кийин телефон чалышып, аты жөнүн өзгөртүүсү зарылдыгын, ал үчүн жергиликтүү корейлердин бирине формалдуу түрдө үйлөнүшү керектигин айтышат. Баш тартса акчасынын жарымын кармап калабыз деп коркутушат. Сайкал аттуу аял звонить этти. Ошол Рахаттар менен иштеген. Филармония жака келе кал деп. Филармонияга барсам, как раз машинанын ичинде чоң эле бир эже олтуруптур, апаманда уулу. Анан кийин мондай пустой бланканы берди да, могу астына кол коесуң, чыгып кете бер депчи. Кол койдум. Ошонун баардыгы бир 5 минутта эле болду. 2-3 күндөн кийин эле кайра чакырышты. Паспортту алдык. Биринчи Анатолий деп алдым, Акылбеков Анатолий депчи. Анан ким Анатолий деп алдым. Баары мыйзамдуу болот деп ишендирген ишкана өкүлдөрү Маратты же тагыраагы Анатолий кимди Түштүк Корея элчилигине алып барышат. Ал жерде өзүбүздүн кишибизге жолугасың деп анын атын айтып, колуна көп кагаздарды беришет. Ага көз жүгүрткөн Марат сыртка чыгуучу паспорттон башкасынын баары жасалма экенин көрүп кооптонгонун айтат. Анткени фирма өкүлдөрү паспорт алуу үчүн Мараттын түпкү теги да Корей деп өзгөртүп, Анатолий Антонович Ким деген адамдын Корей ата энеден туулгандыгы, жада калса чоң энесинин өлгөндүгү жөнүндөгү күбөлүктөрдү беришкен. Анын улуту Корей деп жазылган, туулгандыгы тууралуу күбөлүгү кадимки документтен айырмаланбайт. Басылган мөр Советтер Союзуна тиешелүү экени көрүнүп турат. Сурасам, эч коркпой эле кой, тиги посольстводо өзүбүздүн кишилер турат депчи. Кыз менен бала турат. Ошол эркек балага барсаң, Эрнис аты. Мен Рахаттамын деп айт депчи. Кирип, ошол документтерди берсем эле сүрөтүмдү көрүп, сен көзүң жашыл болуп калыптыр, кара кылып кел, кореецтер негизи кара болот депчи. Деп кайра чыгарып ийди. Кантип кара кылам десем, фотошоп менен кыласың. Каяк жактан сүрөткө түштүң эле ошол жактан. Жыйынтыгында элчиликтен виза берүүдөн баш тарткан кабар келет. Акчасын кайтарып бергиле деп фирмага кайрылышат. Бирок алар жооп бербей, фирма жоюлуп кеткени белгилүү болот. Эмне кылар айласын таппай, Маратка окшоп алданып калгандар чогулуп, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын райондук өкүлчүлүктөрүнө кайрылышат. Дагы бир жабырлануучу Айжан Кореяга кетем деп 2 рет формалдуу күйөөгө тиет. Акысына $6500 берет. Ал үчүнчү күйөөсүн көргөн да эмес. Актай кагазга кол коюп берип үйлөнүшөт. Буга да виза берилбей, фирма өкүлдөрү качып жүргөндүктөн үчүнчү күйөөсү менен ажырашуу үчүн аны издеп жакында эле тапканын айтат. Туугандары минтип жүргөнүн билбегендиктен жүзүн ачык көрсөтпөөнү өтүндү. 2 айдан бери кайрылган милициясы дагы ыкчам аракет көрбөй жатат деп нааразы. Свердловский РОВДга 7 январда жазганбыз биз, 5-өөбүз барып заявление, ошондон бери эч нерсе билбейбиз да, эч нерседен кабарыбыз жок али. Изделип атабы, биз ошо барып сурап коебуз, розыскага берип атасыңарбы, жок дегенде Кыргызстан ичинен может чыгып кетпесин депчи. Жабырлануучулардын айтымында бул иште фирма менен ЗАГС, мамлекеттик каттоо кызматы, Түштүк Кореянын Кыргызстандагы элчилиги чогуу иштешкен. Азыр эми формалдуу никеден ажырашалы деп кайрылышканда ЗАГС кызматкерлери баарына өзүбүз күнөөлүүбүз деген түшүнүк кат талап кылып жатышканын айтышты. Кантип биз эми жок деп айта алабыз? Прямой ушулар аркылуу эметилип атпайбы, документтерибиз бүтүп атпайбы? Мамлекеттик каттоо кызматы Бишкектеги 4 райондогу ЗАГС бөлүмдөрү 2 айда эле 56 кыргызстандыкты мыйзамсыз ажыраштырып кайра үйлөндүргөнүн айтат. Бул ишке тиешеси бар болгон 13 кызматкерин ички териштирүүнүн натыйжасында жазалады. 5 кызматкерди иштен кетирилди. 5өөсүнө документтер даярдалып атат. Экөөсүнө ээлеген ордуна ылайыксыз деген эскертүү берилди. Анан бирөөсүнө сөгүш жарыяланды.
Башкы прокуратура бул боюнча мамлекеттик каттоо кызматынын тиешелүү бөлүм башчыларына кылмыш ишин козгоду. Ишти мындан ары иликтөөнү көзөмөл органы Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине өткөрүп берди. Расмий маалыматка таянсак, ушул тапта Түштүк Кореяда иштеген кыргызстандыктардын саны 15 миңге жакын. Алардын канчасы маянасы майлуу жумушка илиниш үчүн аты жөнүн өзгөртүүгө аргасыз болгону азырынча эч кимге белгисиз. Бурулай Сурманкулова, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1 канал.